Ар бирибиз бул жашоону ар кандай көз караш менен карайбыз. Айылда чоңойгон кичинекей кыздын ойлору, сезимдери, идеялары жана ар күн өзүнө берген суроолору жөнүндө эмнени билесиңер? Менин атым Чолпон, Чаткалдын Канышка айылында чоңойгом. Кичинемден көп нерселерге кызыкчумун. Эмне кылсам, эмне жасасам деп тынч отурчу эмесмин. Шүгүр, ата-энем менин бардык кызыгууларымды колдочу. Бирок тилекке каршы менин курбу кыздарымдыкы андай эмес эле. Ата-энелер аларга катуу тыюу салчу. Сени кыз киши деп кое атай, сага булардын эмне кереги бар деп айтышчу. Коомубуздагы терс көз караштардан улам менин курбу кыздарым өз ойлорун ачык айтып алчу эмес, эркин эмес эле. Кыз киши катуу күлбөш керек, сүйлөбөш керек, ага басканга дагы, турганга дагы болбойт. Эгер ал эл арасында катуу сүйлөп же күлүп койсо, аны тарбиясыз дешчү. Мен жакында медиа лагерге катыштым. Ал жерден көп нерсени үйрөндүм. Эң негизгиси коркпош керек. Менде сонун идея пайда болду. Мен айылдагы кыз келиндер үчүн Instagram баракча, Telegram канал же блог ачкым келди. Ал жерден мен өз сезимдерим, ойлорум, идеяларым менен бөлүшүп, кыздарга мотивация бергим келет. Кыздар үчүн өз оюн эркин айтып, оюн билдирүү маанилүү. Эгер коом кыздардын кандай экенин билсе, аларга карата мамилеси өзгөрөт деп ишенем. Кыз үчүн анын үнү маанилүү.